Ушул бүгүнкү 1976-жылкылардын бүгүнкү ынтымак кечесин аземин ачуу үчүн бүгүн баянтан бери чуркап, буту бутуна тийбей, ватсаптын баарын текшерип аткан биздин уйчулардын сап башында турган Алмазбеков Белекке сөз берели анда. Ассалому алейкум, урматтуу кадырлуу коноктор, урматтуу классташтар, достор! Бүгүн Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кум түшсө Кудайдан, таш түшсө талайдан дейт. Ушинтип баарыбыздын башыбызга бүгүнкү бир бактылуу күндөрдүн бир күнү болуп, Ысык Көл областынын районунун 76-жылкы жигиттери ушул жерге, Чоң Сор айылына куш келипсиздер. Кудайым бушакта турган жигиттер, баарыңыздардын өмүрүңүздөргө береке берсин, жашооңуздарга береке берсин. Ушул бүгүнкү ынтымагыбыз түбөлүктүү болуп, баарыбыз бири бирибизге өйдө да өк, ылдыйда жөлөк болгон достордон бололу. Мына баарыбыз таанышып, баарыбыз башыбызды бириктирип отурабыз. Бул да бир тарыхта кала турган күн болуп атат. Кудайымдын кулагы сүйүнсүн. Ушинтип баарыбыз тең ушул Ысык Көлдүн 76-жылдыктары ушинтип башыбызды бириктирип келип отурган бир бактылуу күндөрдүн бири экен. Аябай толкунданып атам. Ушуну башталып атканда, өткөндө Балыкчыда да аябай бир үмүт менен баштадык элек. Анан ушу Ысык Көл районуна келгенде уюштуралы деп баштаганда, ошондо кандай болуп кетет деп чын кыйналуу менен болдук элек. Бирок жигиттерден, достордон айланса болот. Биягы Саргамыштан тиги Орто Өрттүгө чейинки 76 жигиттер колдон буттан алып, ушу жалгыз экенибизди билгиздирбей, баарыбыз бир тууган дос экенибиз деп ушул убакка алып келип аткан бул Ысык Көл районунун ар бир айылдын жигиттерине чоң рахмат. Башымды ийип таазим кылам, жигиттер. Ушу беш бала бар, ушул эстафетаны алып алдык элек. Ушу бешөөбүздүн шагыбызды сындырбай, ушундай дос экенибизди билгизип, классташ экенибизди билгизип, ушул күнгө жеткирип берген Ысык Көл району 76 сизге чоң рахмат. Коноктор, ушака келип, ушака конок болобуз деп келип, ушул бүгүнкү күнүңөрдү курманчылыкка чалып, ынтымак үчүн келген, эки жактан келген тоңдук достор, Балыкчы, Түп, Жети Өгүз, алтындарым, баарыңарга рахмат. Ушу келип, бүгүнкү кырсыгы жок, аман эсен эми оюнубузду жакшы ойноп, кырсыгы жок, баарыбыз бири бириз менен сыйыр мутка батып, ушундай сагынган достордон бололу. Кудайым буюрса, жети дубанга барганда мындан көбүрөөк болуп, ушу намысыбызды колдоп, көлдүн намысын колдогон жигиттерден бололу. Баарыңарга, иштериңерге ийгилик, жигиттер! Оюнубуз кут болсун, акыркысы болбосун, жигиттер! Ынтымагыбыз бекем болсун, аманчылык болсун! Толкунданып да кеттик, жигиттер. Баарыңар менен чоң рахмат, жигиттер, баарыңарга!